Çürendiler cerilti oğut sadiste turuktu cümüş oranlarımının kamıstağın taştanlardı kayrıştetçi zavottuğun kubatturuğu apageyine jetkende 200 emgetimekçi. Oşalıçı da ayıl büzetinin girişesinde aldanca göğörü ait basa da düşünüktüdür. Eletliklerine münday mülkçülük tüzgün can işkananı kuruğu acına, jabduların satı alığa, jalpısından 250 bin dolar cümüş alıp, anın barı investorların esemenin boldu. Buğa atalgan abek çayğışkan kum bölüktörünün çeçekeleri çeç. Kum döveyeli şürge alıp gelip taştandan alıp gelip çıtaşçı. Anan oşu kim oyluptur bunu, jet, musur jatkan yerge şüncep zavod kurulup kalat dep. Азыр ошо завод курулуп, жакшынакай болуп, зым кыйып, мына эч чыкканда эчтекеси билинбей, тыпый жакшынакай ишке кирип отурат. Мына биз ушуга аябай миң мертебе ыраазычылыгыбызды айтмакчыбыз. Бул ушу айылдын элине чоң эме болот да, бир түрткү, жумуш орду пайда болуп атат. Жанагы таштандыларды обработка кылып, ошолордон бир продукция чыгаргантат. Элдерибиз иш менен камсыз болуп атат. Жоопкерчилик четтелген таза мекеним коомунун тутумундагы bu zavod sutkasına 4 tonna zattardı işletti o jöndömdü. Birok, Koçkor rayonundagı atayın 13 aydagı taştandılar buğa öte azdıklat. Mında jagday kandadır bir dengelde, örüngö kanattaş sarözün çüy menen көл кластындагылардыкында пайдаланууга мыкты өлгө. Андыктан сирөөрдө аталган аймактардан ташып келүү жаатында сүйлөшүлө жүрүп, тараптар ортосунда жалпы тил табышлары жаралган. Өзүңөр билгендей, жаңы эле айтып кеттик, Нарын облусу боюнча 1 тоннаны бериши мүмкүн. Бул эмнени айтат? Значит, бул область боюнча бизге жетишсиз. Ошон үчүн азыркы тапта биз Токмок шаары менен жана эле ошондой кезде Жалал област менен сүйлөшүп атабыз. Азыркы тапта келишимдерге кол коюлду. Ал областтан жана Токмок шаарындагы баардык таштандыны чыккан салафандар, пластик пакеттери бар бизге өткөрүлмөй болду. Биринчи транш болуп уже келди. Ошондой эле кум дөбөдөгү ишканымдын кызматташууга Өзбекстандыктар да дилгер. Мындай көрүнүштө анын өндүрүш потенциалын кеңейери күтүлбөй койбойт. Эгер бул ыргак акыр аягына чейин сакталса, кошумча цехтер ачылып, келер жылдан тарта турмуш тиричилигине кеңири колдонула турган идиш аяктарды жана башка продукцияларды чыгаруу болжолдонууда. Мешок чыгара турчу цехти кургантабыз. Андан тышкары бул жагына болсо жанагы жумушчулар кие турчу колгаптарды, рабочий перчаткалерди чыгаралы деп атабыз. Себеп дегенде бул Кочкор району баягы жер иштетип дыйкандар көп картошканын мекени болгондуктан ошол жакка керектелүү турчу нерсе аябай талап болуп аткан нерселер ушулар экен. Бул жакта бизде сбыт бар, Өзбекстанда көп суроо талап болот бизге. Кочкордо деле ушундай ишкана Нарын районунда курулмак. Бирок жыл башында көпчүлүк алдында мактаныч каттары берилген бул убада кагаз жүзүндө гана калгандыктан азырынча андан дайын жок. Бөлөкбай Шеримбеков, Ниязбек Азизов, Нурбек Рахманов, ЛТР, Кочкор району.